Аты бала болуп, тичиги дагы жок. Мына режиссер келди бүгүн. Жакшына мына бүгүн Алиштердин тою болуп атыптыр, жакшы. Нур менен Фариданын бешик тоюнда чогулуп отурат мына туугандар. Жентек тоюнда. Жентек тою. Жакшы. Ак тилек, э? Ак тилек койдуңуздарбы атын? Тилек коюптур, ак тилек. А, жакшы. Өмүрү узун болсун, ак жыл той болсун, ата энеси менен, ырыс насипеси менен бактылуу үй бүлөдөн болсун, ар дайым ушу дасторкону жаркырап, жайнап коюла берсин, биз окшогон абысын жеңелери келип жесин. Апалары. Ооба, кармашкан Фарида менен Нурдун кармашкан колу түбөлүккө кармашып, келин алып, кыз берип, той берип, дагы алдын ала биз ушундай келип жүрө берели. Оомийин. А, рахмат. Абысындар ынтымак бололу. Абысындар ынтымак болуп, мына ошо тойлордо жолугушуп жүрө бериңиздер. Сүрөт тарткан баланын өмүрүн берсин. А, жакшы. Жакшы ошо. Рахмат, абысын болуп жүрөбүз. А мынанда да бир келин паша келип калды. Бул дагы бир Алиштин пашасы болот. Эми Нур менен Фарида уулдун көрсүн урматын, кыздын бир көрсүн кызматын. Айылдагы эл сүйгөн, көргөн жандар сүйүнгөн ынтымактуу, ырысты жар болушсун. Эми мына чогулуп бешик тоюңуздар 5 ирет болсун, жентек тоюңуздар 7 ирет болсун. А келинге жыл сайын декрет болсун. Алгандары секрет болсун. Үчтөгөн нур адамдары ар дайым очерет болсун. Ушундай тойлордо жолугушуп жүрө бериңиздер. Жакшы күндөр болсун. Рахмат. Тойлор кут болсун, түйүнчөктөр дагы чоң болсун. Аяктары жабып алсын болсун, баары жок эле болсун. Майлар мол болсун, балдар көп болсун. Мындай токтотуп алып коеюн, кийин мени албай койду дейт экенсиңер. Сүйлөгөнчө, сүйлөгөнчө неме кыла бериңиздер. Ушундай чакырып, абысындарды мындай чакырганга не жетсин, ар дайым эле тынччылык болсун, ден соолук болсун, ден соолук болсо баары боло берет. Чай ичиңиздер, ысык чай ичиңиздер. Сага дагы чоң рахмат. Абысын Чоң болуп энеси сүйлөйсүзбү сиз? Чоң энеси. Чоң энеси, сиз да сүйлөп коюңуз эми. Нур менен Фариданын өмүрү узун болсун, өрүшү жайык болсун, ушу баласынын өмүрү узун болуп, аркасынан көп балдар келе берсин. Ушунун тоюнда дагы болойлу. Оомийин. Кол койсо тогузду ар дайым жакшылыкта. А, рахмат, рахмат. Рахмат ушу. Мына 2020-жылы мына жакшы жылдар болуп, бешик тойлор болуп, чычкан жыл экен, жакшы быйыл токчулук, молчулуктун жылдары болот уже. Мына бешик тойдо турабыз эми. Ал эй биякта чоңоюп атыптыр. Ой, эй, чөжөлөр, чөжөлөр, чөжөлөр. Жакшы. Ал эй да атын эмне койдуңар? Ак тилек. О, чоң жигит болсун. Токтоп тур. Чоң жигит болсун. Фарида эми ушу уулдун көргүлө урматын, кыздын бир көргүлө кызматын, айылдагы эл сүйгөн, көргөн жандар сүйүнгөн ынтымактуу, ырысты жар болгула. Баары жагын ушу жакшы тойлор болсун. Э, кандай, жакшыбы? Жакшы, өзүңүз? Турасыңбы? Жакшы. Ушу тойлор майрак. Бешик тоюң 5 ирет болсун, жентек тоюң 7 ирет болсун. Жыл сайын келинге декрет болсун, калганы сага секрет болсун. Айтканыңыз келсин. Үчтөгөн нур адамдар ар дайым очерет болсун, а жакшы ушу тойлордо жолугушуп жүрө берели. Жакшы мына тойлор болуп атат. Эй, жок. Ассаламу алейкум, тойлор майрак. Тойлор болсун, а жакшы күндөрдө жолугушуп жүрө берели. Турасыңарбы, жакшыбы? Неберелер чоңоюп атабы кыш кородо? Шеке турасыңбы? Ошол биздин айыл, үч ушу элдер бешик той кылып, элдердин маанайлары ачык ушу 2020-жылы ушу чычкан жылдар экен, жакшы токчулуктун, молчулуктун жылдары болуп ушу ойноп күлүп турабыз ушу. Кетти, кетип атат. Түз эфирде, прямой. Сүйлө, шаке, жакшы бир жаңы жылда ушул бир немелерден сүйлөп коем. Сен деле бир эл ортонунан өтүп уже. Тынччылык калсын, жаңы жылыбызда жаңы жылдай болуп, ден соолукта болгула. А, рахмат, ушу жакшы тойлор болуп, жакшы ойлор болсун, жакшы күндөр болсун. А, оягын тартып чыктым уже баары жогун. Биздин айылыбыз. Мына ушул Нурдун Ак Тилек деген балалуу болуп, тоюнда жакшы тойлорду кылып атат. Ошонун өмүрү узун болуп, элдин чыгаан жигиттерден болсун. Мына кызыл челекеде калып атат. Жок.